Super Info gezitinin жаңы санында. Жубайым орус кызы болчу, када салтыбыз, мүнөзүбүз дал келбей калды дейт футбол жылдызы Мирлан Мурзаев. Келишим боюнча Индияга жөнөп жаткан футболчуну сөзгө тарттык. Эрчи Гүлжигит Сатыбековтун ата-энеси менен баарлаштык. Гүлжигиттин талантын байкабай спортчу болосуң деп бекер эле кыйнаган экенбиз дейт атасы. Төкмакын Азамат Болгонбаев бул жолу ыр эмес сыр төктү. 37 жашында кыргыз эл акынын намын алган Төкмөнүн кызыктуу кебин жаңы сандан окуй аласыз. Орусияда өткөн танк биатлону эл аралык мелдешинде биринчи орунду ээлеген кыргыз жокерлери маек курду. Танкыбыз Маарага жетип, тууз желбирегенде ыйлап жибердим дейт алардын бири. Жаңы сандан депутат Алтынбек Сулаймановтун маегин окуй аласыз. Парламентке бул жолу байлар менен популисттер аз шайланат дейт саясатчы. Оорукча небересин баккан эненин түйшүгү менен тааныштык. Мурда жонума көтөрүп жүрчүмүн, азыр күчүм жетпейт. Кышында мектепке чана менен ташыйм дейт ал. Жакында кыздуу болгон ырчы Айпери Куби кызынын маеги жаңы санда. Кыздуу болгондон кийин мүнөзүм жумшара түштү дейт ырчайым. Атактуулар жаңы келин болгондогу кызыктуу окуяларын айтып беришти. Ырчы Дилшат Кангелдиева мени троллейбус менен ала качкан десе, актриса Альбина Имашева өзүн өзү көшөгө тартканын айтат. Кыргыз элине хит-парад берүүсү менен таанылган алпаруучу Алексей Филатов 33 жашында каза тапты. Эл алпаруучунун устаты кесиптештери эскерет. Ашыкча салмактан бир аптада арылууга болобу? Арыктатуучу кето диетам жана ичегини шлактардан тазалоочу диета тууралуу айтып беребиз. Акыр заманды сүрөттөгөн АКШ-нын көрүү сериалы учурда көпчүлүктүн бүйүрүн кызытууда. Тасманын өзгөчөлүгү, ийгилик жаратуу сыры эмнеде? Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.